Элдик медиа, баарына сөз беребиз. Неме? А? Ким калып кетти? Калып кеттиби? Баягыбы? Тажик менен кыргыз атышып атат. Вообще күчөп кетти. Кыргызстандын органдарын жөнөтүңүздөр тез тез. Гранаталар менен атышып атат уже. Кайсы жол менен айдайм? Э, башка жол жок уже. Кандай менен айдайлы? Слишком катты атышып атат. Жөн айдап турсаң, кадимкидей кетишип атат. Ташып атпайбы гранатаны? Жок, аны. Граната менен атып атат тажиктер. Кыргызда, бля, бир 20-30та солдат турат эле да. Өлдү уже нечтасы. Эш өттүңүздөрбү? Сразу бетон тайга жатып алып, кел, үстүнөн өтүп атпайбы? О, көгүс бүтүп калып кетти бечара, мен болсо өлдү. Бля, бечара. Аз алдады эле. Секин арасында. Я биздикилер связастар турат эле дөңдө. Биздики хам көп. Биздикилер полный келген да азыр. Кем көп го, бирок именно жолдо атышып атабы? Жолдо, трассадан жетти атышып Жол атат. талаш болуп атат да өзү, жол. Жол талаш болуп. Жо, мына баягы күчөйтем бул. Я бул бир эки күз чечилбейт. Бүтчө бүттү уже. Жүктүгүн бере күнчүлө. Азыр Көксайга барсаң, адам өтө албайт. Турасың ары. Көксай уже бүттү да, бияк уруш болгондон аяк башталды. Аксай. Ана неменен түшкөндө эми жабык. Гружанды дөңдөн аяк турган машина астына чыгып, чыгып таштаган. Атыш каттык болуп атат, туугандар, атыш каттык болуп атат. Кыргыздын органдары, армиясын полный жөнөтүңүздөр. Тажикстан бу жерде полный жакын бул жердечи. Кыргыз бечара солдаттар аз эди ал жердечи. До конца атыш керек. Ак керек. Ушул президенттер тезирээк чечип берсе, ушул жерде карапайым калк кыйналбайт эле. Бечаралар канча үйлөргө граната менен атып атат мына жак. Мына Кыргызстан, мыналар полный Кыргызстан жерлери мына. Биягы Тажикстан мына. Мына жакта полный атышып атат азыр. Кыргызстанга полный граната ташып атат. Элдик медиа, баарына сөз беребиз.